Ламасыздарбы, сабагыбыз файлдарды, башкача айтканда документтерди архивге салуу боюнча болмокчу. Документтерди архивге салуу үчүн компьютерге WinRAR деген программаны, архиваторду орнотуш керек. Компьютерге архиватор орнотулган, орнотулбаган биринчи кезекте текшерип алуу керек. Архиватор орнотулган, орнотулбаган текшерүү үчүн проводникти ачып туруп, кайсы бир папкага же файлга мыштын көрсөткүчүн алып барып, мыштын оң жагын басабыз. Мисалы, башталгыч класс деген папкага мыштын көрсөткүчүн алып барып, мыштын оң жагын басканыбызда контексттик меню чыгат. Эгерде компьютерге архиватор орнотулган болсо, мына WinRAR деген архиватор орнотулган, ушундай архиватор болот. Эгерде компьютерге архиватор орнотулбаган болсо, WinRAR архиваторуну интернет аркылуу компьютерге орнотуп алышыбыз керек. Компьютерге орнотуу үчүн Chrome'ду ишке киргизебиз. Chrome'ду ишке киргизгенден кийин бул жерге адрестик жолчого скачать WinRAR деп орусча жазсак да болот. Андан кийин Enter клавишасын басабыз. Enter клавишасын басканыбызда бул жерден ушундай сайттарды сунуш кылат. Бул бир аз төмөн түшсөк, WinRAR скачать для Windows 18 7 XP бесплатно деп турат. Биз ушул сайтты тандап көрөлү. Ал үчүн ушул шилтемени басабыз. Шилтемени басканыбызда төмөнкүдөй бет ачылат. Бул жерден версияларын көрсөтүп турат. WinRAR для Windows 32 бит, 64 бит деп. Биринчи кезекте биз компьютерибизге кайсы разрядтагы операциялык система орнотулгандыгын текшерип алышыбыз керек. Ал үчүн проводникти ачабыз. Проводникти ачкандан кийин этот компьютер дегенге мыштын көрсөткүчүн алып барып, оң жагын басабыз. Контексттик менюдан свойства дегенди бассак, биздин компьютерге кайсы операциялык система орнотулган, канча разрядтуу операциялык система орнотулган, ошолор жөнүндө маалымат чыгат. Бул жерде Windows 10 деп турат. Корпоративная, демек биздин компьютерге Windows 10 операциялык системасы орнотулган. Тип система дегенди карайбыз. 64 разрядтуу операциялык система орнотулуптур. Эгерде сиздердин компьютериңиздерге дагы ушундай 64 разрядтуу операциялык система орнотулган болсо, WinRAR архиваторунун 64 разрядтуулугуну скачать этиш керек. Эгерде бул жерде 32 разрядтуу операциялык система орнотулган болсо, анда 32 разрядтуу архиваторду скачать этип алыш керек. Кайра Chrome'го кайтып барабыз. Бул жерде 32 бит деп турат. Ал эми бул жерде 64 бит деп турат. Биздин компьютерге 64 разрядтуу операциялык система орнотулгандыктан 64 бит дегенди тандайбыз. 64 бит дегенди тандагандан кийин бул жерден скачать деген баскычты басып, WinRAR архиваторуну компьютерге көчүрүп алып, компьютерге ушул архиваторду орнотобуз. Архиваторду орноткондон кийин кайсы бир файлды же папканы архивге салыш үчүн ошол папкага же файлга мыштын көрсөткүчүн алып барып, оң жак баскычын басабыз. Архиватор эмне үчүн колдонулат? Кээ бир чоң файлдарды электрондук почтадан жөнөтүү кыйынга турат. Себеби электрондук почтада 25 мегабайттан чоң көлөмдөгү файлдарды жөнөткөнгө мүмкүнчүлүк болбой калат. Ошондуктан ал файлдарды архивге салтырып, андан кийин жөнөтүү керек. Файлдарды же целый бир папканы архивге салганыбызда ал папканын көлөмү азаят. Мисалы, башталгыч класс деген папканы архивге салыш үчүн мыштын көрсөткүчүн ошол папкага алып барып, мыштын оң жагын басабыз. Оң жагын баскандан кийин бул жерде WinRAR архиватор бар. Ошол WinRAR архиваторго мыштын көрсөткүчүн алып барып, оң жакка өтүп, добавить в архив деген баскычты басабыз. Басканыбызда бизден ушундай терезе ачылат. Бул жерде имя архива, кааласаңыздар архивдин аталышын өзгөртүп койсоңуздар болот. Бул бирок бул жерден кеңейтилишини RAR деген жазууну өзгөртпөш керек. Андан кийин төмөн жакта формат архива деп турат. Эгерде RAR кылып архив кыла турган болсоңуздар RAR дегенди тандайсыздар. Эгерде zip архиватор кыла турган болсоңуздар zip деген архивди тандап коесуздар. Андан кийин OK деген баскычты басабыз. Басканыбызда мына биздин
ошол папкага целый архивге салынып калды. Бул папканын көлөмүн карап көрөлү, архивге чейин 128 килобайт деп турат, ал эми архив болгондон кийин көлөмү 96 килобайт болуп азайды. Ушундай кылып архивге салып алып туруп, анан электрондук почтадан жөнөтсөк болот. Жеке бир файлдагы архивге салсак болот. Эми архивден кантип чыгарсак болот? Архивден чыгаруу үчүн ошол архивделген файлга мыштын көрсөткүчүн алып барып, оң жак баскычты басабыз, бассак кен текстик мени чыгат. Бул жерден кайра WinRAR дегенге барабыз. WinRAR дегенге барып туруп, оң жакка өтсөк, извлечь файлы, извлечь вытекшую папку, извлечь башталгыч класс деп чыгат. Извлечь файлы деген бассак, ушул жерге эле ошол архивдеги файлдарды ачат. Эгер де извлечь вытекшую папку деген бассак, ушул ачылып турган папканын ичине ачат. Эгер де извлечь вы башталгыч класс дегенди баса турган болсок, ушул архивделген файл кайра башталгыч класс деген папканын ичине ачылат. Азыр извлечь вы башталгыч класс дегенди тандай турган болсок, кайра бул архивделген файл башталгыч класс деген папканын ичине ачылды. Мисалы башталгыч класс деген барсак, мына бул жака ачты. Ошол архивделген файлдарды кайра ачып атканда кайсы жерге ачыш керек болсо, аны өзүңүздөр тандап койсоңуздар болот. Ошондой эле кайра башка бир папканы дагы архивтеп көрөлү. Бул JSP деген папкага мыштын көрсөткүчүн алып барабыз. Азыр көлөмү 2,53 мегабайт экен. Мыштын оң жак баскычын басабыз. WinRAR деген архиваторду тандайбыз. Оң жакка өтүп добавить в архив деген баскычты басабыз. Эми бул жерден zip деген архивди тандап көрөлү. Андан кийин төмөн жакта метод сжатия деген бар. Ошол метод сжатия менен өзүңүздөр кысуу методдорун тандасаңыздар дагы болот. Бул жерди бассаңыздар без сжатия скоростной, быстрый, обычный, хороший, максимальный деп турат. Эгерде максимальныйды тандасаңыздар, максимальный мындай кичирейтип коет. Обычный дегенде эле тандап коелу, андан кийин ОК деген баскычты басабыз. Биздин JRT деген папкабызды ушундай кылып zip архивация кылып койду. Азыр бул папканы zip ачсак ушундай болуп ачылат. Бул архивделген файлды кайра эле ошол JRT деген папканын ичине ачуу керек боло турган болсо, ошол файлга мыштын көрсөткүчүн алып барып оң жакты басабыз. Кайра эле WinRAR дегенди тандайбыз. Бул жерден извлечь в JRT дегенди тандасак, биздин ошол архивделген файл кайра JRT деген папканын ичине ачылат. Кайра JRT деген папкага бара турган болсок, мына бул жерге ачылып калды. Азыр бул жерден өчүрдүм. Архивделген файлды ошол JRT деген папканын ичине көчүрүп барайын. Ал үчүн оң жакты басып копировать дейбиз. JRT деген папканы ачып ушул папканын ичине көчүрөлү. Көчүргөндөн кийин эми ушул эле папканын ичине ачыш керек боло турган болсо, мыштын оң жагын басабыз. WinRAR тандайбыз. Извлечь в текущую папку десек, ушул ачылып турган папканын ичине извлечь кылып берет. Ушундай кылып файлдарды же целый бир папкаларды архивтеп электрондук почтадан жөнөтсөңүздөр болот.